Аялы кыз төрөсө, аялы уул төрөбөй калган болсо, ушунусуну кыз төрөсөң, мындай кылам, жообуңду берем же ушунусуну кыз төрөсөң, мен сени төрөтканадан алып чыкпайм деп, кээ бир ушундай бир намысы жок эркектер бар экен. Жашоодо бар экен ушундай эркектер. Кээ бир намысы жок эркектер мен сени эгер кыз төрөй турган болсоң, төрөтканадан алып чыкпайм деп, кыз төрөгөн болсо, керек болсо, төрөтканага барбай койгондор бар экен. Бул жаш балдарга, бул уулуңузга, кызыңызга, балаңызга болгон зулум эмеспи? Аллах Таала Курани Каримде айтат: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Лиллахи мулку самавати вал ард. Яхлуку ма яша, яхабу лиман яша инаса ва яхабу лиман яша зукур. Садакаллахул азим. Аллах Таала бул аят калимада Аллах Субханала Таала асман жердин мүлкүнүн бардыгы Кудай Тааланын кудуретинде. Кудай Тааланын тасарруфунда. Яхлуку ма яша. Кудай Таала каалаган нерсени жаратат. Ва яхабу лиман яша инаса. Жана Кудай Таала кимге кааласа кыздарды берет. Ва яхабу лиман яша зукур. Аллах Таала кимге кааласа эркек балдарды берет деди. Ушул аяти калиманы тафсир кылган аалымдар айтат. Бул аятта Кудай Таала биринчи кыздардан баштады дейт да. Кимге кааласа кыздарды берет деп туруп, анын аркасынан кимге кааласа балдарды берет деди. Эмне үчүн десе, себеп кайсы бир үй бүлөдө эң биринчи перзенттери кыз болсо, ал үй бүлөгө береке бар дейт. Ошон үчүн Кудай Таала бул аяты калиманы кызды эң биринчи кимге кааласа кыз берет, андан кийин кимге кааласа уул берет деп, андан кийин айтты дейт да. Биринчи кыздарды зикир кылды Аллах Таала дейт. Кыз төрөлүп калган болсо, андан өкүнбөш керек. Андан кайгырбаш керек. Ага аялыңызды же башкаңызды ага айыптабаш керек. Бул Кудай Тааланын кудуретинде. Эркек бала бериш да, кыз бала бер. Канчалары балага зар болуп жүрөт. О кыз эмес, вообще бала көрбөгөндөр бар. А сизге берип атат го катарлап, экиден, үчтөн болсо да кызды. Пайгамбар алейхисаламдын хадиси бар. Кайсы бир инсан анын үч кызыны жакшы тарбия кылса, үч кызы болсо, аны жакшы тарбия кылса, тарбиясын жакшы кылып, намысы менен күйөөсүнө узаткан болсо, ал үч кызы ал ата энени эрте кыяматка барганда тозоктон сатыр болот, тозоктон парда болот дейт. Сахабалардан бирөө сурады: Я Расулалла, эгер ошол кыздар үчөө эмес, экөө болсочу деди. Анда пайгамбар алейхисалам айтты: экөө болсо дагы деди. Сахабалардан бирөө турду: Я Расулалла, эгер бир кызды тарбия кылсачы деди. Бир кыз болсочу деди. Анда пайгамбар алейхисалам бир кыз болсо дагы тарбиясын жакшы кылса, ал кыяматта тозоктон сатыр болот, тозоктон парда болот деди. Мына кыздардын мартабасын Кудай Таала, ал пайгамбар алейхисалам канчалык койгон. Эч качан антип өкүнө турган эмес. Ол жахилияттын, динсиздердин адаты эле. Кыз төрөлгөн болсо уялуу, кыз төрөлгөн болсо алып барып көмүү, бул жахилият, динсиздердин адаты эле. Биз мусулманбыз. Пайгамбар алейхисаламдын дини келди, пайгамбар алейхисалам ислам динин алып келди, аял кишинин ушунчалык даражасын көтөрүп койду. Аял киши кордолот эле, аны көтөрүп койду. Пайгамбар алейхисалам башка хадистеринде айтат: силер балдарыңардын арасында адилеттүү болгула дейт. Кантип десе, эгер силер балдарыңарга бир нерсе, оюнчак алып келесиңби, бир нерсе алып келсең, бардыгына адилеттүү мамиле кыл. Бирөөсүнө көбүрөөк, бирөөсүнө азыраак бербе. Эгер силер көбөйтүүнү кааласаңар, анда кыздарга көбүрөөк бергиле дейт. Карасаңыз, бул жерде дагы балдарыңыздын арасында үч балаңыз, эки кызыңыз болсо, бардыгына бирдей мамиле кыл. Эгер бардыгына бирдей мамиле кыла албай аткан болсоң, анда кыздарга көбүрөөк бер, көбүрөөк мамиле кыл, жакшыраак мамиле кыл. Себеп алардын жүрөгү жумшак болот дейт пайгамбар алейхисалам. Антип кыз төрөлүп калса уялам же жерди карайм, барбайм, бул намысы жок эркектин сөзү. Бул инсан өзүнү эркекмин, өзүнү мусулманмын, өзүнү Мухаммад алейхисаламдын үммөтүмүн дейиштин кереги жок бул эркеккечи.